Саламатсыздарбы, урматтуу интернет колдонуучулар. Бүгүн кезектеги ирет Улуттук банк билдирет деп аталган түз эфир уюштуруудабыз. Анын алып баруучусу коомчулук менен иш алып баруу бөлүмүнүн адиси Нурзата Сыдыкбекова. Бүгүнкү темабыз SWIFT системасына арналмакчы. Бул боюнча маалымат берүү үчүн Улуттук банктын SWIFT сервис бюросу бөлүмүнүн башчысы Ташмаматов Жеңишбек Абдыманаповичти конокко чакырганбыз. Саламатсызбы, Жеңишбек Абдыманапович? Саламатсыздык. Анда суроолорго кезек берели. Айтып кетсеңиз, SWIFT деген эмне? Ушул боюнча түшүндүрүп кетсеңиз. Саламатсыздарбы дагы бир жолу. Бул SWIFT деген азыр туура эң популярдуу сөз болуп атат. Анын үстүнөн дагы биз бул SWIFT деген сөз тууралуу бир аз тарыхка кайрылып кетсек, SWIFT деген биринчи кезекте бул аббревиатура болчу. 20-кылымдын 70-жылдары Европа өлкөлөрүн жана Түндүк Америка ушул банктардын биригип, анан ушундай бир кооперативдик бир мекеме түзгөн. Бул мекеме бардык банктардын бири-бири менен байланышын, жанагы бири-бири менен болгон карым-катнаштарын жеңилдетүү максатында түзүлгөн болчу. Бул дагы бир жолу айтсам, тарыхка кайрылсак, 1973-жылы бул Европада түзүлгөн бул система. Анан бул система кийин баягы өзүнүн жөндөмдүүлүгүн көрсөтүп, жайылып бүт дүйнө жүзүнө таркап, баардык жерде колдонууга мүмкүн экендигин көрсөттү. SWIFT бул чек ара аркылуу өтүүчү жанагы төлөмдөрдү жүргүзүүчү системанын бир инструменти деп койсок болот. Эмнеге инструмент же болбосо муну баягы бул билдирүүлөрдүн берүүдө бир каналдын бир баягы ыкмасы деп айтабыз да, биз ошондой деп аныктайбыз. Эмнеге дегенде бул система менен жанагы акчанын өзү жүгүртүлбөйт. Бул системалар бул банк аралык бири-бири менен коммуникация жүргүзүү, бири-бирине билдирмелерини жөнөтүүдө ыңгайлуу жана мындай натыйжалуу, анан эң биринчи кезекте бул маалыматтык коргонуунун эң бийик деңгээлиндеги жүргүзө турган система да. Ошондой эле бул SWIFT системасын популярдуу бүт дүйнө жүзүндө колдонулганын бирден бир себеби бул ошол мен жогоруда айтып кеткен маалыматтык коопсуздукту камсыздандырууда бул SWIFT тараптан, SWIFT мекемеси тарабынан аябай жогору деңгээлдеги талаптар коюлат. Ошондуктан бул өзү мынакей 70-жылдардан бери өзүнүн тарыхында 50 жылдык баягы тарыхы бар. Ошондо өзүнүн баягы жумушун, иши менен тастыктап келе жатат. Анан бул нерсени биз баягы көпчүлүктөрдө, мисалы бул маалымат кээ бир баягы жарандарга мисалы анча эле баягы маанилүү болушу мүмкүн эмес. Бул негизинен бул маалыматты банктын кызматкерлери, банктар колдонуучу маалыматты биз берип аткан азыркы. Анан эми жөнөкөй жарандарга ал баягы көп маанилүү болбошу керек. Ал жөнөкөй жарандарга бул натыйжасы менен гана маанилүү да. Неге дегенде жөнөкөй жаран болобу же бир мекеме болобу, ал баягы Кыргызстандын ичинде эле эмес, жакынкы кошуна өлкөлөр менен же болбосо алыскы өлкөлөрдөгү мекемелер менен же жарандар менен баягы карым-катнаш болгон, баягы мындайча айтканда соода саттык же болбосо жөнөкөй акча которууларда бул SWIFT системасынын жардамы өтө зор десек болот да. Эмнеге дегенде акча которууда бул кандайдыр бир саналуу сааттардан бир максималдуу 1 күн же 2 күнгө созула турган гана төлөмдөрдү жүгүртүлүшүн камсыздай алат. Анан эми бул жерден баягы мен жогоруда айтып өткөндөй, бул система акчанын которулушун камсыздабай, бул банктар бири-бири менен маалымат, коопсуз түрдө маалымат менен бири-бири менен алмашышат. Эми баарыбыз билгендей, баягы бул финансылык маалымат аябай маанилүү маалымат, анын коопсуздугун баягы камсыздоо бул эң биринчи негизде турган маселе да. Ошондуктан
SWIFT системасы аны иштетип бул баардыгыбызга баягы колдонуучуларды коебуз. Ошондо ошолорго ушул кызматты көрсөтүп атканда ошол SWIFT тараптан, мекеме тараптан баягы коопсуздукту аябай жогорку деңгээлде камсыздап беришет. Анан эми экинчиден биздин мамлекет дагы бул дүйнөлүк экономикадан тышта калбайт да, дайыма артта калбайт, дайыма жанагы дүйнөлүк мекемелер менен же болбосо башка өлкөлөрдүн субъектилери менен дайыма эле карым катнашта турат. Ошондуктан биздин өлкө үчүн да бул маанилүү баягы сфера деп койсок болот. Анан ошонун артынан көптөгөн баягы бул жагынан пайда алып келүүчү нерсесин колдонуп биз ушул улуттук банк тарабынан дагы аябай маани берип ушул нерсени колдоп жүрөбүз да. Ошо кийинки суроом ушуга эле улай болсун. Анда биздин өлкөдө канчалык кеңири колдонулат ушул SWIFT системасы? Да, биздин өлкөдө дагы бул системасы өзү, бул системасы мен жогоруда айтып өттүм, аябай популярдуу система. Биздин өлкөдө дагы эң популярдуу система болуп саналат. Эмнеге дегенде жөн эле баягы бир мисалы тышкы чек ара аркылуу өтүүчү төлөмдөрдү жүргүзүүдө бул жалпы көлөмдүн 90%дан ашуусун ушул система аркылуу жүргүзүлөт да. Жанагы маалыматтарды ушул коммуникациялык системалардын тутуму аркылуу жүргүзүлөт. Анан биздин өлкөдө дагы популярдуу болгондуктан бул нерсеге улуттук банк тарабынан, банктар тарабынан дагы аябай чоң маани берилет дагы. Анан ушул системаны иштетүүдө дагы аябай мындай бир негизги орчундуу маселелерге көңүл бурулуп, ушул коопсуздугун, натыйжалуулугун камсыздоо үчүн биздин мамлекетте дагы көп иш-чаралар жүргүзүлүп турат. Мисалга алсак, биздин өлкөдө 23 коммерциялык банкыбыз бар эмеспи? Ошолордун ичинен мисалы 16 банкы жана улуттук банк өзү дагы катышуучу да бул системада. Ошондо бизде түзүлгөн, улуттук банктын ичинде түзүлгөн сервис бюро аркылуу SWIFT системасына туташтырылган. Калган 7 банкы бул өз алдынча түз SWIFT системасы менен туташтырылган, же болбосо ушундай эле башка сервис бюролордун жардамы менен туташтырылган. Сиз ушу туташтырууну айтып кетиңиз, кандай туташтырылат ошол боюнча кетсеңиз SWIFT системасына? Да, бул системанын баягы аябай деталдуу түрдө эмес, эми баягы жалпысынан айтып өткөнгө баягы мүмкүнчүлүк берип атасыздар. Анан бул системага туташуунун бир нече ыкмасы бар. Алар саналуу эле, бирок ошонун ичинен мисалы негизги эки тарапка бөлсөк болот. Мен жана жогоруда айтып өткөндөй, бул бизде түзүлгөн, улуттук банктын ичинде түзүлгөн сервис бюро аркылуу туташтырылат. Анан экинчиси өз алдынча туташтырылгандар бар. Анан ошол өз алдынча туташтырылгандар бул башка сервис бюронун жардамы менен же болбосо түзмө-түз SWIFT системасы менен туташтырылгандар. Бул жерден эми баягы эмне үчүн улуттук банк аркылуу туташтырылган деп суроо жаралышы мүмкүн. Ага мисалы бир аз кайра эле тарыхка кайрылышыбыз керек. Кыргызстан өзүнүн эгемендик алгандан баштап, 90-жылдардан баштап улуттук банк бардык тармакта иш алып келген да. Улуттук банк өзү мамлекетибиздин ичинде, өлкөбүздүн ичинде улуттук банктык системасын түздү, андан төлөм системасын түздү. Ошол төлөм системасын түзгөндөн кийин бул өлкөнүн ичиндеги субъектилер, банктар башка өлкөлөр менен дагы дүйнөлүк экономика менен дагы байланыш түзүш керек эле. Ошондон бирден бир жолу бул SWIFT системасы аркылуу чыгыш керек экен да. Ошол 90-жылдары эле улуттук банк биринчи өзү бул системага туташтырылат.
Андан кийин эми баарыбыз билебиз, ал кезде банктардын баягы биздин банктык системасынын деңгээли төмөнүрөөк болчу. Анан ошого карап баягы улуттук банк дагы өзү мындайча айтканда катализатор болуп дегендей мындай бир координатор ролун аткарып, ошол дүйнөлүк системасына туташтырууга ушул мүмкүнчүлүктү башка банктарга бергенге аракеттенди да. Ал кандай кылды? Улуттук банк өзү туташкандан кийин башка банктарды өзүнүн инфраструктурасы аркылуу, техникалык инфраструктурасы аркылуу башка банктарды дагы өз аркылуу системасына туташтырды. Ошол убактан баштап бул жамааттык кошулуу, жамааттык туташуу деген түзүлгөн болчу. Ошонун баягы тарыхы башталган да 90 жылдардын аягынан баштап. Ошондон бери улуттук банк жана коммерциялык банктардын бардыгы эмес, ошонун ичинен көбү деп айтсак болот, ошолор менен биргелешип системасына туташып ийгиликтүү иштеп келди. Бирок ошол учурда эле баягы баардык эле нерсе бир жерде тура бербейт да, өнүгүү болот. Ошол өнүгүү процессинде SWIFT тараптан, SWIFT өзү да бир чоң мекеме да, ал жерде дагы баягындай технологиялар өзгөрөт, талаптар өзгөрүлөт. Ошол талаптардын негизинде жаңы бир топ талаптардын чогултмасын, программасын иштеп чыгып, ошондой өзү аркылуу башка мекемелерди, SWIFT системасына туташтырылган мекемелерди ошол талаптарга жооп берип, анан кийин сертификациядан өткүлө деген бир маселе турган да. Ал эмне үчүн болду? Ал жанагы эле коопсуздукту жогорулатуу боюнча маселе болчу. Анан ошонун негизинде 17-жылы, 18-жылы жакынкы эле арада ушундай маселе бул системасын жамааттык пайдалануу алдында турду. Аны биз банктардын, улуттук банктар менен чогуу бир келишимге келип, анан кийин ушундай эле жамааттык пайдаланууну мындан ары да улантууну туура көрүштү да. Анан ошондон кийин бул инфраструктураны жанагы камсыздоочу кызматкерлердин жанагы уюштуруу жагындагы бир топ өзгөрүүлөргө дуушар болду. Эмнеге дегенде, ал жерде бир топ талаптардын жыйнагы бар эле. Ошол программанын негизинде улуттук банк өзү дагы ушул өзүнүн мекеменин ичинде сервис бюро деп SWIFT талабына ылайык өзүнчө бир түзүм түзүп, түзүмдүк бөлүм түзүп, ошонун кызматкерлеринин иши менен ушул нерсени баягы жамааттык пайдаланууга алып кетти. Ал деген кандай нерсе эле? Бул бир эле инфраструктураны түзүп коюп, баарын жумушка киргизип коюп, тым болбостон бул SWIFT тараптан мындай нейтралдык түрдө сертификациядан өтүү керек эле. Ошондой чоң маселе турган. Анан аны улуттук банктын тарабынан, жетекчилик тарабынан колдоо көрсөтүлүп, биз ошол баардык талаптарына ийгиликтүү жооп берип, анан ушул сертификациядан ийгиликтүү өттүк. Бул 2019-жылы биринчи сертификация өткөрүлүп, бизге мындай жакшы деген баа берилип, ошол SWIFT компаниясынын расмий сайтында биздин дареги менен биздин сервис бюро ошол жерде жайгаштырылды, катталды. Андан кийин 2022 жылы эле бул 3 жылда бир жолу сертификациядан өтүлүп турат. Өткөн жылы бизди дагы бир жолу текшерип, дагы бир жолу тастыкталып, ошол жумушубузду жакшы баалап кетишти. Сиз айтып кеттиңиз, өзүңүз да ушул жетекчисиз. Улуттук банктын ушул SWIFT сервис бюросунун иши кандайча уюштурулган? Ошол боюнча айтып кетсеңиз. Ошол мен жогоруда айтып өткөндөй эле SWIFT сервис бюросун түзүп атканда жанагындай жабдыктарды, инфраструктураны, тиешелүү кызматкерлерди талап кылынган. Ошонун баардыгын биз чогулта алдык. Анан
Бул жерде баягы техникалык жактан айтсак, бул сервис бюронун инфраструктурасы эки өзүнүн мындай независимый дегенде кандай болуп калат, көз карандысыз бири биринин эки сервердик аянтчасы бар. Бишкек шаарынын эки бөлүгүндө турат да, баягы бул айтылбайт эми, но ошол эки аянтчадан параллелдүү түрдө иш алып барылат. Бирөөсү негизги аянтча, экинчиси баягы резервдик деп коебуз, ошол аянтча. Анан бул ошол аянтчаларга дагы өзүнчө атайлаштырылган каналдардын жардамы менен. Бул жанагы биз интернеттин жардамы менен, тиги угулардын жардамы менен деген алыс болушубуз керек андай ойдон. Бул деген атайын атайлаштырылган каналдар, атайлаштырылган жабдыктар, бул кызматкерлери атайын сертификациядан өтүлгөн, окуудан текшерилген кызматкерлер иштечү площадкаларда. Анан ал эле тим болбостон азыркы эми технологиялардын өнүккөн маалы ошондой эле ошол площадкаларда жанагындай өрт өчүрүү боюнча, ар кандай суу каптоо боюнча, муздатуу боюнча баардык системалардын аппараттык баягы программалык комплекстер менен жабдылган. Ошондуктан мен дагы бир жолу баягы кайталап кетмекчимин. Бул баягы акыркы технологиялардын өнүгүүсүнө түздөн түз байланыштуу жабдыктардын жардамы менен, программалык камсыздоочу нерселердин жардамы менен бул биздин сервис бюронун инфраструктуранын иши жана кызматкерлердин баягы кылган жумушу, ошолордун баардыгы чогулуп келип ушул банктарга эң негизгиси, биринчи негизде бир банктарга ушундай натыйжалуу, эффективдүү, анан коопсуз кызмат көрсөткөнгө биз дайыма аракеттенебиз. Чоң рахмат, Жеңишбек Абдыманапович, кыргыз тилинде мен ойлойм аябай кеңири маалымат бердиңиз. Эми биз орус тилинде дагы ушул маалымат берүүнү адатка айландырганбыз, ошондуктан орус тилинде дагы ушул боюнча айтып кетсеңиз. Сегодня мы поговорим про SWIFT-систему, и у нас сегодня в гостях начальник отдела сервис-бюро SWIFT Национального банка Таш Маматов Жеңишбек Абдыманапович. Жеңишбек Абдыманапович, первый вопрос: что же такое SWIFT? Можете простыми словами объяснить? Да. SWIFT в первую очередь мы все знаем, что это аббревиатура изначально была, да? То есть как оно расшифровывается? То есть это сообщество всемирных межбанковских финансовых телекоммуникаций. То есть основной упор делается на телекоммуникации. То есть что это означает? Банки когда-то еще в Европе, да, у них тоже возникли вот эти проблемы взаимосвязи между собой, да, передача информации, проведение платежей и расчетов. Безопасно, да, при этом немаловажно. При этом банки, имея такую проблему, они собрались и, получается, создали некий такой кооперативное сообщество и взаимодействие между ними, коммуникации наладили. Со временем это SWIFT имеет уже, насколько мы знаем, 50-летнюю историю развития, да, своего. И SWIFT за это время завоевал, так сказать, популярность в мире. Почему популярность именно? Да? Потому что все пользователи, которые пользовались этой системой, доверились ему, так как данная система подтвердила, что обеспечивает безопасную передачу именно финансовой информации между пользователями, участниками, то есть это в большинстве случаев это банки. Все мы знаем, что финансовая информация – это самая, одна из основных важнейших информаций в государственной, да, национальной безопасности. И могу сказать то, что данная система используется в более 200 странах мира, используют его более 11 тысяч
организации, так сказать, потому что здесь могут быть как банки, так и другие организации финансовые. Поэтому данная система является в первую очередь в техническом плане это система, которая обеспечивает взаимосвязь, то есть система телекоммуникаций, по которой банки, в первую очередь, другие финансовые организации обмениваются финансовой информацией, посредством которого совершаются платежи, расчеты. Да? При этом SWIFT не является как бы средством физического перевода денег, то есть он не берет эти деньги и доносит до других участников, а является системой передачи таких между банками как бы поручений, так сказать, по переводу средств между корреспондентскими счетами. Она является сейчас, еще тогда имела популярность, и в наше время она сохраняет такую же популярность использования всеми пользователями, в первую очередь банками. А у нас в Кыргызстане вот насколько популярна эта система SWIFT? У нас в Кыргызстане тоже, однако, очень популярная система, могу сказать, потому что один пример, то есть из всего объема трансграничных платежей и расчетов на долю SWIFT приходится более 90% всего объема всех переводимых денежных средств. То есть почему такая популярность? Данная система, она доказала свою как бы правомощность в обеспечении надежности, эффективности и в первую очередь безопасности обеспечения финансовой информации. В нашей стране работают 23 коммерческих банка же, и все они подключены к данной системе, то есть активно пользуются данной системой. Практически все или все? Это все. Все наши банки пользуются системой SWIFT. Также плюс и Национальный банк, как отдельный участник, пользуется данной системой. Можно сказать, что 16 коммерческих банков из 23 работают через наш сервис-бюро, который создан в Национальном банке. Остальные 7 банков, они работают и подключены напрямую, или же через другие сервисные бюро других стран, возможно. Тогда могу... Или есть еще дополнить? Могу, да? Следующий вопрос тогда такой. Каким образом происходит подключение к системе SWIFT? Подключение к SWIFT можно поделить, грубо говоря, на два направления. То есть это направление, когда мы не говорим о деталях, которые должны быть до подключения, да, имеется в виду заключение договоров, банк должен стать членом данного сообщества. Это все мы опускаем, и мы говорим о том, что какие имеются направления подключения к данной системе. То есть одна из популярных направлений – это когда банки подключаются через сервисное бюро. В нашем случае у нас в Национальном банке создан сервис-бюро, и, как я ранее уже сказал, 16 банков подключены через наше сервисное бюро. Остальные 7 банков, да, получается, они подключены к системе SWIFT и напрямую, или же через сервисное бюро других стран. Почему я говорю других стран? Потому что сервисное бюро SWIFT, которое у нас создано в Национальном банке, оно является единственным в нашей стране. То есть пока на рынке таких организаций, которые бы могло взять на себя такую ответственность, пока на нашем рынке не имеется в настоящее время. То есть немножко из истории изначально, как мы пришли к этому, да, как мы вообще знакомимся с этой системой.
После получения независимости наша страна в лице Национального банка работала над тем, чтобы создать безопасную, эффективную банковскую систему. Дальше такую же платежную систему, и что и было сделано. Да? Но создав национальную платежную систему, дальше как-то мы должны были двигаться, мы должны были с мировой экономикой, то есть с другими странами, да, с другими субъектами других наших соседей или дальнего зарубежья как-то взаимодействовать. И в этом, конечно, роль SWIFT большая, потому что мы подключились к этой системе и получили возможность выходить на другие рынки, на других субъектов, на партнеров. Да? То есть, но изначально в 90-х годах, как мы все знаем, наш рынок, наш финансовый сектор не был таким мощным, как сейчас, поэтому банки и Национальный банк во главе объединились и создали в стенах Национального банка такое коллективное подключение. То есть коллективное подключение на тот момент было наиболее верным решением. То есть Национальный банк в качестве катализатора, в качестве координатора таких проектов взял на себя, и в первую очередь сам Национальный банк подключился к этой системе, а в дальнейшем подключил других более-менее слабых коммерческих банков. В дальнейшем это получило свое развитие. Мы уже на протяжении уже более 20 лет уже таким образом работаем успешно. Да? В процессе развития со стороны SWIFT тоже время меняется, требования тоже повышаются, и со стороны компании SWIFT также были разработаны новые требования в силу того, что технологии меняются, угрозы появляются, да, постоянно. Поэтому в 2017-2018 годах такой вопрос встал перед коллективным подключением, что необходимо или продолжить такое же подключение, но с учетом того, что мы преобразуемся в некий такой сервис-бюро по определению компании SWIFT, да, и такое объединение будет отвечать всем требованиям, которые предъявляются со стороны SWIFT. Или же другой путь коллективного подключения расформировать, и каждый должен быть каким-то образом найти свой путь подключения. Наш рынок еще не был готов к такому развитию событий, и мы снова, Национальный банк во главе с коммерческими банками, пришли к такому мнению, что правильно дальше продолжить такое же подключение. Поэтому совместными усилиями мы преобразовали данное коллективное подключение в полноценное сервисное бюро, как такового хотел компания SWIFT. Да? То есть мы здесь, Национальный банк создает отдельное подразделение, строим заново инфраструктуру, то есть это новые технологии, новые каналы связи, да, и соответствующие сотрудники, кадры. То есть все это мы совместными усилиями проделали. Помимо того, что мы эту инфраструктуру построили изначально, самое главное, еще мы без отрыва от старой системы, то есть старая система работала, мы плавно перетекли в новую инфраструктуру. То есть не было разрыва между этими событиями. Да? В 2019 году мы прошли успешно сертификацию, то есть компания SWIFT, она доверяет только своим аудиторам и направила из Бельгии к нам аудиторов, которые проверили
Мы прошли их проверку, по всем требованиям мы отвечали и успешно прошли сертификацию. То есть после этого компания SWIFT признала наше сервисное бюро и включила перечень сервисных бюро всего мира, получается. То есть имеется большой перечень этих. Имеется справочник, где содержатся все сервисные бюро мира. То есть это делается, изначально мы прошли в 2019 году, а потом в 2022 году, вот буквально в прошлом году, мы прошли повторную сертификацию, в результате которого мы доказали, что мы можем дальше успешно работать и оказывать надежный, безопасный и эффективный сервис для наших банков. Да, вы сейчас затронули тему сервис-бюро Национального банка СВИФТ, да? Расскажите, как организована работа этого сервиса, то есть сервис-бюро СВИФТ Национального банка? Да, в частности, как я уже выше говорил, мы прошли все пункты требований, мы реализовали у себя в стенах, поэтому у нас, я могу с уверенностью сказать, что наша работа, результат, она высоко оцениваем. Высокая надежность и отказоустойчивость нашей инфраструктуры, нашего сервис-бюро достигается за счет наличия 2 автономных резервных площадок, то есть имеющие соединение с системой SWIFT с использованием специализированных каналов связи. Автономные эти резервные площадки размещены в разных частях города Бишкек. Они оборудованы системами дублирующего электропитания, кондиционирования, пожаротушения и безопасности, установлены в соответствии со всеми техническими требованиями SWIFT. Каждая площадка оборудована лицензированным аппаратно-программным комплексом с использованием дублирующих систем защиты и систем архивирования данных. То есть, еще раз повторю, что результат всех вот этих мероприятий, работ и проверок со стороны самого же SWIFT дает вот такой хороший, положительный результат. То есть мы с уверенностью можем сказать, что все наши коммерческие банки, в нашем случае, да, наши пользователи, наши участники могут с уверенностью дальше работать, продолжать в таком же порядке взаимодействие с нами. И плюс еще можно, если возникают проблемы у других банков, могут подключаться через наше сервисное бюро. Спасибо большое. Урматтуу интернет колдонуучулар, эске сала кетейин, бүгүн биздин түз эфирде SWIFT системасы тууралуу сөз кылдык. Эми түз эфирге конок катары Улуттук банктын SWIFT сервис бюросу бөлүмүнүн башчысы Таш Маматов Жеңишбек Абдыманапович келип берди. Жеңишбек Абдыманаповичке чоң рахмат ушундай кенен маалымат бергениңиз үчүн. Анткени көпчүлүк SWIFT системасы кандай иштейт, ошо Улуттук банкта сервис бюро ушундай барбы жокпу көптөрү билбесе керек. Ошондуктан ушундай маалымат бергениңиз үчүн, убакыт бөлгөнүңүз үчүн чоң рахмат сизге. Сиздин ишиңизге ийгилик. Рахмат. Ал эми биз болсо интернет колдонуучулар менен кийинки бейшембиге чейин коштошмокчубуз. Саламатта калыңыздар. Саламатта.